Мына, уже пышып, мынакей томат. Мындай вид, билбейм, чанда эле болот да өзү. Кудайым Эмнеде? бизди Любой өлкө алды да. Эмнеде? Алды, эң алды. Бирок жаңылышпаган экенбиз, жакшы сорт экен мына. Короче, көчөт алыштан жаңылышпап. Өрүктүн даамы бар да. Жеп атат, айтып коюңчу мына. Эң мощный да. Өрүктүн жаңы түрү же жаңы түр дегенде эми канча, 23 эктиңиздер, а? 23 март экен. Былтыр эми неправильный формировка болуп, урожай азыраак болуп калдыбы же жакшы эле болдубу? Былтыр меники 43. 45 деген да. Мына жаман. Канча чыгарып атасыз баасын? Эмне? Баасы канча болду? Азыр 170 болду. 170 берип атат да. Мисалы, мына масса болсо, фура токтойт дагы, нормальный ценаны коет да фурачы. Азыр чакан чакан бак болгондуктан эле бир 170, 200гө чейин баа болуп атат. Анан даамын бир жеп атат, айтып коюңчу мына. Эң мощный да. Мынау? Даамы Кимден? Ширин бул. Идрис. Мына караң, видти, мындай вид. Мындай вид, билбейм, чанда эле болот да өзү. Тооктун жумурткасынан чоңдой эле көрүнөт го. Вот, экенди унутпаса экен. Ооба. Короче, көчөт алыштан жаңылышпап. Өрүктүн даамы бар да. Эми, Замир ака, айтып коюң, эми бул кандай идея болду, эмне болду, кандай барып калдыңыздар? Сени ютубтан көрүп эле сүйлөшүп сүйлөшүп анан барып калдык да, адашып кетип. Жок, бул жигитти ютубтан көргөнбүз. Мына, ой пикириңиздерди билдирип коюңуз. Ютубтан ошого жанагы ким эле, тайпайдын аты ким эле, Атакул. Атакулдун немесинен көргөнбүз. Анан ошол бойдон бул жигитти издеп барып таап, ошондун өзүнөн барып алып келгенбиз көчөт. Сиздер өзү башка сорт издеп баргансыздар азыр, Америка, адашпасам, а? Башка нерсеге барып. Рубистово деп барган же Бахар деп баргансызбы? Анан бул Нурланбайдын совети менен ушул көчөттүн сортунан алып келгенбиз. Бирок жаңылышпаган экенбиз, жакшы сорт экен мына. Кудайым Эмнеде? бизди Любой өлкө алды да. Эмнеде? Алды, эң алды. Эң да. Бирок Аны өрүктөр бар экен да башка жерлерде, а? Оноголар дагы алып экен неме, ушул сорттон. Бирок анын сорту Өзбекстандан чыккан сорттор да. Адылбек алып келген да. Ал мындай. Алар да ушундай деп атат атын. Бирок билбейм. Бирок мага чынында көзүм Бирок өз көрдүңүзбү, майдараак. Майда деп атат алар. Бул эки сорт болот дедим го. Өсүрүк болот. Болушу мүмкүн, мен кыскасы ушул жакшы эле.